بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم, урматтуу жамаалар. Бүгүнкү жума күнүңүздөр мубарек күн болсун. Алла Таала ушу бир айдан бери кармаган орозоңуздарды, орозо ичиндеги кылган таат ибадаттарыңыздарды, тилегиңиздерди, дубаңыздарды Алла Таала кабыл кылган болсун. Жана Алла Таала ушул орозодогу бүт болгон берекелерди, пазилаттарды, соопторду Алла Таала өзү насип эткизген болсун. Алхамдулилля, мына бул орозо да аяктап жатат. Бүгүнкү жума күнү орозо айдагы эң бир акыркы жума күнүбүз болуп атат. Алла Таала Курани Каримде мындай деп кайрылып айтат: Астаизу ман жаа бил хасанати фалаху ашру амсалиха. Алла Таала Курани Каримде айтып койгон: ким бир жакшылык кылса, анын бир жакшылыгын 10 эсе көбөйтүп сооп беремин деген. Бирок ким бир жамандык кылса, анын жамандыгын 10 эсеге көбөйтпөй, бир эле жамандык кылып жазат. Мына бул Алла Тааланын мээримдүүлүгү, улуулук сыпаты ушул даражага чейин: жакшылык кылсак, 10 эсе көбөйтөт экен, бирок күнөө кылсак, ошо бир эле күнөө жазат экен. Ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من الشوال كان كصيام الدهر كله. Ким ушу Рамазан айында бир ай орозо кармап, бир ай орозо бүткөндөн кийин шавал айынан дагы 6 күн орозону улантырып кармап койсо, ал өмүр бою, жыл бою орозо кармагандай болуп калат дейт. Себеби жаңы аятка караганда, бир ай орозо 10го көбөйткөндө 300 күн болот. Бир ай 300 күн болот. Бир жыл өзү 360 күн болот да. Бир ай орозону кармаганыбыз, иншалла, 300 күн орозо кармаган менен барабар болот. Эми калган 60 күнү калды. 60 күнү үчүн биз дагы 6 күн орозо кармап койсок, ошондо бир жыл толук орозо кармаган менен барабар болот экенбиз да. Ошол себептен пайгамбар саллам: ким ошол орозо бүткөндөн кийин дагы 6 күн орозо кармап койсо, ал өмүрү бою орозо кармаган катарында болуп кете берет дейт. قال صلى الله عليه وسلم: إن للميت 600 عضو، على كل عضو من أعضائه 1000 غم. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: ар бир адам баласында 360 муун бар дейт. Ар бир муунда өзүгө жараша миңдеген кайгы гамы бар. Бир гана жүрөктө кайгы гам болбойт. Себеби жүрөк бул ыймандын тура турган, ыйман сактала турган жер. Башка муундарда кайгы гам болсо да, жүрөктө кайгы гам болбойт. Ошондуктан ким ошол орозо бүткөндөн кийин 6 күн орозо кармап койсо, ага Аллах Таала ошол 360 муундун баардык кайгы гамдарыны оңойго чыгарып, өлөр убагыда да жеңил жанды берип, кудум эле мисалы сууду жутканыңда тамагыңдан кандай жеңил өтүп кетет, жан да ошондой жеңил чыгып кетет дейт. Эгер 6 күн орозо кармап койсок орозодон кийин, ушунчалык бул даражасы, пайдасы көп экен. سفيان بن ثوري رضي الله عنه أنه قال: كنت بمكة 3 سنين، فكان رجل من أهل مكة يجيء إلى بيت الحرام. Мурда бир Суфиян Саври деген улуу оолия зат болгон. Ал айтат: мен Меккеде 3 жыл ошол Машидил Харамга кызмат кылып, ошол жерде чыкпай, ошол жерде жаттым дейт. Бирок ошол жерде жүргөнүмдө бир жигит келет эле. Күндө пешин убагында келип, Байтулланы таваф кылып, айланып, зыярат кылып, анан чыгып, өзүнүн жатак жайына кетет эле. Бирок ошол өтүп атканда мен алдымдан өтөттү дагы, дайым мени көрүп, мен аны көрүп, көрүшүп, сүйлөшүп, экөөбүз таанышып, достошуп калдык дейт. Анан бир күн ошол жигит ооруп калды. Анан мен барып Кабар алдым. Кабар алсам, өтө бир оорлошуп калган экен, ушу өлөргө жакын эле болуп калган экен. Анан мага ушундай деп васият кылды. Биз энди 3 жылдан бери таанышпыз, доспуз, жакшы бири бирибизди түшүнүп калдык. Момун адамга күйүмдүү болуш керек, боорукер болуш керек. Эми мен бул дүйнөдөн коштошмокчу болуп атам. Бирок мен өлүп калсам, сиз өзүңүздүн колуңуз менен мени жууп, кепиндеп, ошол көргө койгондон кийин ошол түнү менин көрүмдүн башында Куран окуп, зикир чалып олтуруң. Себеби өлгөн адамга эң бир кыйын күн ошо биринчи күн болот. Ошондо сиз менин башымда Куран окуп отурсаңыз, ошол жердеги Мүнкар, Накир периштелер да Куран угуп, мага кыйын суроолорду бербей же өздөрүн коркунучтуу кылып көрсөтпөй, мен ошолорго көнүгүп, сага көнүгүп, ушул жерде ушул отурат деп Кураныңды окуп, Куранды угуп, көнүгүп калышы мүмкүнчүлүгү бар. Ошон үчүн сенен сураныч, ушу биринчи түнү ушу менин башыма барып Куран окуп олтургун деп мага дайындады дейт. Айткандай эле, ал жигит кайтыш болгондон кийин мен өзүм колум менен жууп, кепиндеп, апарып жерге тапшырдым дейт. Анан ошол берген ваадама жараша кечкурун барып, ошол мүрдөнүн башынан Куран окуп, ибадат кылып, зикир чалып, ошонун көр азабынан куткарган, жеңилдик берген деп тилеп олтурдум дейт. Ошол жерде олтуруп, анан кийин чала чала уктап, үргүлдөп кетип, бир эле ушундай үн угуп калдым: «Я Суфиян, фала хажата лаху ила хифзик». «А, Суфиян, – деди, – сен бул жерге келип алып, бул көрдүн ичиндеги адамды пайдам тиет, муну коркунучтан сактаймын деп олтурасың. Бул киши азыр сени сактооңа, сенин жардамыңа эч кандай муктаждыгы жок. Андан көрө тур дагы кет үйүңө, бар, өзүңдүн ишиңди кыла бергин», – деген ушундай үн угулду дейт. Анан мен бул үн кандай үн болду экен деп туруп алып, дааратты жаңылап, эки рекет намаз окуп, кайра келип олтурдум. Жана уктап кетип, жана ошол түштү көрдүм. Дагы эле ишенбей, даарат алып, эки рекет намаз окуп, дагы олтуруп уктап, дагы ошол түштү көрдүм. Үч жолу түш көрдүм ошол түштү дейт. Анан демек, муну үч жолу түш көргөнүмдөн кийин бул түш албетте Алла Тааладан экен, Алла Тааладан мага аян болуп атат экен деп, анан кийин туруп кеткен экен. فانصرفت من عند قبره وأنا أقول اللهم وفقني لصيام رمضان وأتباعه ستة من شوال. Бул киши бул жерде дайым Рамазандан кийин 6 күн орозо кармап жүргөн. Ошонун шарапатынан бул көр азабыдан, Мүнкер, Накирдин сурообудан, кыйынчылыктан, баарынан кутулду. Сен бул жерге азыр эч кандай керегиң жок, сага муктаж да эмес дегенден кийин мен кайтып кеттим. Демек, мына ушул Рамазан айынан кийин дагы 6 күн орозо кармап койсо, көргө барганда да иншалла эч кандай коркунучу жок, тар көрү кең болуп, караңгы көрү жарык болуп, Мүнкер, Накир эң бир коркунучтуу болуп барат, ошондо коркунучтуу болбой, жөнөкөй эле периште болуп барып, жеңил суроо берип, ошол жерде кыйынчылыктардан кутулат экен да. والحكمة في تضاعف حسنات هذه الأمة ثلاث أشياء. Эми Алла Таала бул акыр замандагы бенделерге ушундай жеңилдик берип, бир сооп иш кылсак эле 10 эседен 70 эсеге чейин, андан да көп, 700 эсеге чейин, андан да көп кылып бере берет. Мунун үч себеби бар дейт. Себеби мурдагы үммөттөр, мурдагы мусулмандар өмүрлөрү узун болгон жана ибадаттары да көп болгон, көп деген соопторду алып жүргөн. Эми биз өмүрүбүз кыска. Өмүрүбүз кыска болсо деле, ибадатыбыз да аз. Себеби өмүрүбүздүн көпчүлүгүнү дүйнөнүн артынан чуркап жүрүп өткөрүп беребиз. Бул абал менен биз мурдагы адамдардын сообуга такыр жете албай калабыз. Ошондуктан Алла Таала Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын урматынан булар үммөтү башка мурдагы үммөттөрдүн алдында кыжалат болбосун, кемсинип калбасын деп, бизге Алла Таала ушундай ашыкча сооптор бере турган болду. Бир эле сооп кылсак, 10 эсе, 70 эсе, 700 эсеге чейин сооп берет. Же болбосо мына Лайлатул Кадр түнү туруп берсек, 1000 ай, 83 жыл ибадат кылган сообун алабыз. Же болбосо Меккеге барып, Месжид Харамда. Пайгамбар мечитинде эки эле рекет намаз окусак, 1000 эсе, 100 000 эсе көп сооптор берилет. Булар баардыгы себеби мурдагы үммөттөрдүн сообу көп болгондугу үчүн, ошондо барганда ошолордун алдыда кемсинтип калбаш үчүн Аллах Таала биздерге пайгамбар урматыдан соопторубузду көбөйтүп берип атат дейт. Экинчи себеби, мисалы, бейишке кириш үчүн, бейиш албетте бул өтө бир жыргалчылык жер болгондугу үчүн ага көптөгөн сооптор менен барып жетишибиз керек. А мурдагы үммөттөр албетте өмүрү узун болгон, ибадаты көп болгон, алардын сооптору жетишерлүү болгон бейишке жетишке. А бирок биздин өмүрүбүз кыска, ибадатыбыз аз, бул сооп менен бейишке жетишибиз да кыйын болот. Ошондуктан Аллах Таала биздин аз амалыбызды 1000 эсеге чейин, 700 эсеге чейин көбөйтүп туруп, ошол бейишке жетирүүнү насип кылат дейт. Бул экинчи себеби. Үчүнчү себеби, мисалы, кыямат күнү болгондон кийин китебибизди оң жагыбыздан алсак деле, дозоктун үстүгө көпүрдөн өтүп кетсек деле, көпүрдөн өткөндөн кийин ошо биздин адамдар, күтүп турган адамдар бар ал жерде. Бирөөдү капа кылып койгонбуз, бирөөдү урушуп койгонбуз, бирөөдү сөгүп койгонбуз, бирөөдү ыза берип койгонбуз, бирөөдүн акысын алып жеп койгонбуз. Ошолор баары ошол жерде күтүп турат. Энди аларды ыраазы кылыш үчүн бере турган ал жерде акча жок, эчтеке жок. Ошон үчүн бир гана сообузду беришибиз керек. Алар ошо биздин соопторубузду алып алат. Сен мени ыза бердиң, мени кордодуң, мага жаман сүйлөдүң, менин акымды бербедиң деп бүт соопторубузду алып коюшу мүмкүнчүлүгү бар. Эми ошо кылган ибадаттарыбыздын сообун алып, дагы деле, мисалы, адам көп болсо, соопторубузду ала турган келсе, аларга бере турган сообубуз калбай калган болсо деле ибадатыбыздан, аларга айтат Аллах Таала: мында канча сооп болсо баарын алып бүттүңөр, башка сооп калбады дейт. Ошондо ал киши айтат: мына турбайбы сооптору дейт. Мисалы, бир ибадат, бир сооп кылган болсо, Аллах Таалага 10 эсе, 70 эсе, 700 эсе көбөйтүп берген да. Аллах Таала айтат: бул сооптор бунун өзүнүн мээнети эмес дейт. Бул мээнети үчүн бир сооп алат эле, сообуну силер алып койдуңар. Бул сооптор мен өз пазилатымдан берген соопторум. Буларга силердин акыңар жок деп, ошол сооптор өзүгө сакталып калат дейт да. Ошон үчүн Аллах Таала азыркы үммөткө бир кылган сооп үчүн 10 эседен 1000 эсеге чейин көбөйтүп берилет дейт да. Мына бул деле болсо, албетте, бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын урматы менен болуп атат. Албетте, эми мына орозо алхамдулилля бүтүп атат. Эми пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадиси бар: ман фараха би духули рамазан ва хазана би хуруж рамазан дахалал жанна. Ким Рамазан айынын кирүүсү менен сүйүнсө, сүйүнүп күтүп алса, Рамазан айынын чыгуусуна капаланса, ал иншалла сөзсүз бейишке кирет. Эми биз албетте мына орозо кетип аткандан кийин орозодон кутулдук, эми жеп ичиш башталды деп, мисалы, орозодон кутулганыбызга, орозо өтүп кеткендигине биз сүйүнбөшүбүз керек. Себеби орозодо канча деген сооптор, канча деген берекелер, канча деген пазилаттар бар эле. Ушулар баардыгы бизден өтүп кетип атат. Тескерисинче, биз ыйлап, кудум эле башыбызга бир эң бир кайгы, оор иш түшкөндөй капаланышыбыз керек орозо кеткендиги үчүн. Сүйүнбөшүбүз керек. Анан албетте биз бир ай орозо кармайбыз иншалла. Орозо бүткөндөн кийин же ар качан, ар күнү ооз ачкандан кийин дайым Аллах Тааладан биз немени дуа кылып тилешибиз керек? Акыретти дуа кылып тилешибиз керек. Дүйнө тилебешибиз керек. Дүйнө тилесек деле берет. Амал тилебешибиз керек. Амал тилесек деле берет. Мансап тилебешибиз керек. Мансап тилесек деле берет. Бирок ошо соопторубузга берет. Кыяматка барганда соопсуз калабыз. Биз акыретти тилешибиз керек. Я Аллахым, өлөр убагымда ыймандан ажыратпагын, көргө барганда мүнкер накир суроону жеңил өткөргүн, махшарга барганда китеп амалдарымды оң жагымдан насип эткизгин, Көпүрөгө барганда аман эсен ошол жерден өтүп кетейин, андан кийин бейишке кирүүдү насип эткизгин, андан кийин, я Аллахым, өзүңдүн дийдар жамалыңды көрүүдү насип эткизгин деп, биз ушундай акырет нерселерден тилешибиз керек. А дүнүйө тилесек, дүнүйөнү берет, бирок ошо сообузга берет дагы, акыретте сообуз калып кетебиз. Дүнүйөнү Алла Таала кааласа бере берет, тилебесек деле бере берет. Ошон үчүн такыр дүнүйөнү, амалды, масап тилебестен, акырет тилешибиз керек. Мисалы, мурда Иса алейхисаламдын убагында Алла Таала Иса алейхисаламга вахий кылып айтты: «Силер бир ай орозо кармагыла», — деп. Иса алейхисалам үммөттөрүн буйрду, бир ай орозо кармашты. Бир ай орозо кармагандан кийин анан: «Неме тилегиңер болсо, Алла Тааладан тилесеңер, Алла Таала кабыл кылат», — деди. Булар бир ай орозо кармап туруп, анан кийин Иса алейхисалам алдына келип туруп, мындай дешти: «Я Иса, биз мына бир ай орозо кармадык. Эгер, мисалы, биз бир ай бирөөнүн барып жумушуну кылсак, жумушту бүткөнүбүздөн кийин бизди аябай урматтап, сыйлап, тапканын алып келип алдыбызга коюп, тамак, сый тамактарды берет. Ошондуктан биз Алла үчүн бир ай орозо кармадык, эми Аллах Таала бизге да ошондой сый тамак берсин», — деп тилешет. Ошондо Иса алейхисалам кыжалат болуп туруп: «Силер кармаган орозоңар үчүн бул тамак сурабай, напсиңарды сурабай, акырет сурасаңар жакшы болот эле», — десе да болбой: «Жок, бизге ваада кылгансың, мен тилесеңер, ошо тилегиңерди берет Алла Таала дегенсиң, биздин тилегибиз эле ошол, бизге тамак берсин Алла Таала», — дешет. Анан Иса алейхисалам «Жарайт» деп, таарат алып, эки рекет намаз окуп туруп, ыйлап туруп, анан кийин Алла Таалага дуба кылат: «Я Аллахым, мен үммөттөрүм ушундай бир орозо кармап туруп, ушул дүйнөдө ошон озурunu көрөйлүк, тамагын жейлик деп тилеп атат», — дегенде, Алла Таала дугасын кабыл кылып, асмандан тамак түшүрөт. Бир эле ушундай асманды караса, асмандан бир дасторкон түшүп атат. Астыда бир булут, үстүдө бир булут, экөө көтөрүп дасторконду алып түшүп атат. Анын баардыгы көздөрү менен көрүп турат. Келип акырын ошо үммөттүн астыларына келип түшөт. Ошо дасторкон түшкөндөн кийин Муса алейхисалам: «Аллахума ж'ал минаш шакирин, Аллахума ж'алха рахматан лил аламин ва ла таж'алха муслатан ва укубатан». Иса алейхисалам Аллах Таалага дуа кылат: «Я Аллахым, биздерди шүгүр кылуучулардан кылгын, ушу берген неметиңе шүгүр кылайлык. Я Аллахым, бул берген тамагыңды бизге рахмат кылгын, азап кылбагын», — деп дуа кылат. Дуа кылып туруп, анан кийин туруп, дагы эки рекет намаз окуп туруп, тарат алып туруп, ыйлап туруп, анан кийин элге карап айтат: «Силердин кимиңер такыбалуу болсоңор, кимиңер ибадатчыл болсоңор, тургула дагы, мына ушу дасторконду ачкыла», — дейт. Ушунда элдин арасында бир Шамун деген өтө такыбалуу, ибадатчыл адам бар эле, ошол Бани Исраил элинин башчысы эле. Ошол туруп Иса алейхисаламга айтат: «Я Иса, дагы деле болсо эң бир такыбалуу, эң бир ибадатчыл адам биздин арабызда өзүңсүң, өзүң эле бизге ачып бер ошол дасторконду», — дешет. Ошондо Иса алейхисалам дагы туруп алып, анан кийин кайрадан дагы эки рекет намаз окуп, таарат алып, таарат жаңылап: «Бисмиллахи рахмани рахим, Аллахума анта хайру разикин», — деп туруп, анан кийин ошо дасторконду ачат. Дасторконду ачса, дасторкон ичинде бир чоң балык куурулган. Ал балыктын ичинде эч кандай кылканы, сөөгү жок экен. Астыдан ушундай майлар тамып турат, агып турат. Балыктын баш жагында туз турат, каалаган адамга туз сээп жеш үчүн. Куйрук жагында сирка турат, уксустан жасаган сирка. Ошол балыктын айланасында түрлүү түрлүү жер жемиштер, салаттар турат жана беш да токош турат. Токоч да ушундай, чекеси бийик көтөрүлгөн, ортосу чуңкур токочтор. Бир токочтун ичинде зайтун майы куюлуп турат, экинчи токочтун ичинде бал куюлуп турат, үчүнчү токочтун ичинде сары май куюлуп турат, төртүнчү токочтун ичинде каймак куюлуп турат, бешинчисинин ичинде ушундай эт, майда тууралып куурулган эт турат, малдын эти. Анан ошондо Бани Исраил дагы сурайт аны көрүп: «Я рухаллах, хаза мин таамил дунья ам мин таамил ахира?» Бул тамак дүйнөнүн тамагыбы же акыретте бейиштин тамагыбы дегенде, Иса алейхисалам айтат: бул тамак дүйнөнүн тамагы да эмес, бейиштин тамагы да эмес, балким Аллах Таала өз кудурети менен жок жерден жараткан тамак. Сурадыңарбы, эми сурабай жей бергиле, каяктан болгону менен ишиңер неме? Шуну тиледиңер, тилегиңер кабыл болду, эми ар кандай ойго барбастан, ар кандай суроого барбастан жей бергиле деди. Анан Аллах Таалага шүгүр кылгыла. Албетте, кайсы ниматка шүгүр кылсаң, ошол нимат уланып кете берет. Шүгүр кыла албасаң, анда ал нимат жоголуп кетет, кандай нимат болбосун деди. Ошол тамакты ошол жерде канча адам болсо жеди, баары тойду, тамак дагы ошондой артып калды. Түшкө чейин эл ар жактан келип жей берди. Түштөн кийин эл токтогондон кийин, бүткөндөн кийин акырын кайра дасткон жыйналып, асманга чыгып кетти. Ушинтип бул 40 күн уланат. 40 күн эртең менен ошол дасторкон түшөт, пешинге чейин эл жейт, пешинден кийин кайра чыгып кетет. Анан Аллах Таала дайым вахый кылып айтты: эми ошол тамактын касиети ушундай эле, кедей адам жесе байып кетет эле, соо адам жесе сакайып кетет эле, ошондой хикматтуу, шарапаттуу тамак эле. 40 күн ушинтип тамак жегенден кийин Аллах Таала дагы вахый кылып айтты: эми бул тамактан байлар жебесин, кедейлер жесин, соолор жебесин, оорулар жесин деди. Бирок байлар да, соолор да күндө 40 күнгө чейин жеп, анын даамын билип калгандан кийин, Иса алейхисаламдын бул тыюуга да, тыйганыга да карабай, дагы эле келип жей беришти да. Анан эртеси ошол Иса алейхисаламга баш ийбегендер, Алла Тааланын өкмүгө, буйругуна баш ийбегендер, ошолор баары сүрөттөрү өзгөрүлүп, чочконун сүрөтүгө айланып калды дейт. Аны көрүп, тууган уруктары Иса алейхисаламга чуркап барышты: келиң эле, келиң, биздин балабыз же агабыз же инибиз ушундай болуп калыптыр деп. Иса алейхисалам келип караса, баары чочкого айланып калган. Анан Иса алейхисалам айтты: мен силерге айтпадым белем, силер дүнүйө каалабагыла, дүнүйө сурабагыла, дүнүйө сурасаңар да Алла Таала дүнүйөнү берет, бирок силер анын шүгүрүнө чыдабайсыңар, шүгүрүн аткара албайсыңар. Мына шүгүр кылбай, Алла Таала тыйса деле дагы жей бердиңер, мына акыры акыбети мына ушундай болду. Баягы чочкого айланган адамдар Иса алейхисалам келип, бутуна ушундай оозу көзүнү сүртүп, көздөрүнөн жаш чыгып ыйлайт эле, бирок үн чыкпай, сүйлөй албайт эле. Бирок бир күн ошентип туруп, анан эртеси баары өлүп кетти дейт да. Ошондуктан, алхамдулиллах, мына азыр орозо бүтүп атат. Бир ай орозодо биз колубуздан келишинче, албетте, бендечилик кемчилигибиз бар, кемчилик болсо да орозону кармадык, Аллах Таала толуктасын. Бирок биздин акыркы тилегибиз дүнүйө болбосун, мансап болбосун, амал болбосун, биздин тилегибиз эле акыреттеги даражалар, акыреттеги пазилаттар болсун. Анан албетте, ушу орозо ичинде, мисалы, биз көптөгөн соопторду топтодук, кулк мүнөздү өзгөрдүк, жакшылык жагына оодарылдык. Орозо чыккандан кийин деле ушул абалды биз улантып кетишибиз керек. Орозодо кандай жакшынакай, сабырдуу, кулк мүнөздүү, жакшы адам болуп жүргөн болсок, орозодон кийин деле ошондой жакшылыгыбызды улантып кете берсек, иншалла, ушул орозодогу соопторубуз сакталып калат. Анан орозо чыккандан кийин эле дагы мурдагы сазга түшүп алып, бири бирибизди жамандап, бири бирибизди көрө албастык кылып, бири бирибизди кордоп, бири бирибизди шылдыңдап, Бири бирибизди гыйбат кылып жүрө турган болсок, орозодогу соопторубуз жоюлуп кетип калышынын мүмкүнчүлүгү бар. Ошол себептен, иншалла, мына орозонун акыры болуп калды. Жакшы тилектер менен, жакшы ойлор менен ошо орозодогу абалды улантып кетсек, акыркы келерги орозого да Аллах Таала насип эткизет, иншалла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Алла Таала ушул бир ай орозонун ичинде канча таат ибадаттар кылдык, кемчилик кылдыкпы, кемчиликтерди толуктагын, я Аллахым. Тилек кылдык, дуа кылдык, тилегибизди, дубабызды Алла Таала кабыл кылсын. Алла Таала ушу орозодогу баардык өзүнүн берекелерин, соопторун, фазилаттарын насип эткизген болсун. Алла Таала ушу биздин жүрөгүбүзгө ушу акыретти суранууду, акыретти тиленүүдү жайгаштырып, биздин тилегибиз, максатыбыз эле акырет болсун. Бул дүйнөнү, албетте, өзүң каалаганга бересиң, каалаганга бербейсиң. Дүйнөдөн канча байлык бересиң, мансап бересиң, абал бересиң, бул, албетте, өзүңдүн каалооң менен, өзүңдүн ирадаң менен, өзүңдүн фазилатыңдан болсун. Биздин бир аз кылган соопторубузду бул дүйнөгө эч кандай сарптабайлык. Соопторубузду баардыгын канча болсо да акыретте алайлык. Аллах Таала ушундай иштерге бизге ийгилик берсин. Келелги орозонун ушундай шарапат, береке, фазилаттарга да Аллах Таала аман эсен баардыгыбызды жеткизген болсун. Бирахматика я архамар рахимин.